Саламатсыңар балдар. Кезектеги география сабагын окуп үйрөнүүнү баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Азиянын чөлдөрү. Сабактын жүрүшүндө чөл, чөлдүн түрлөрү, Азиядагы чөлдөр, айрым чөлдөр жана өсүмдүктөрү жана жаныбарлары менен таанышасыңар. Чөл деп дайыма ысык жана кургак климаттуу аймактардагы ландшафтын типи. Суу жетишпеген аймактарда ариддик чөлдөр, жылуулук жетишпеген жерлерде муздак чөлдөр мүнөздүү. Азияга кургак ариддүү чөл мүнөздүү. Чөл зоналары табигый ландшафтарында көбүнчө басымдуулук кылат. Негизинен түндүк жарым шардын мээлүүн алкагында субтропик жана тропик алкактарында таралган. Жылдык жаан-чачын эң аз же болбосо 200 мм'ден ашпайт. Эң кургак аймактарда 500 мм'ге чейин гана жаайт. Айрым жерлерде ондогон жылдарга чейин жаан-чачын жаабаган учурлар дагы бар. Жылаңач кум менен таштак жерлер жаныбарларга абдан кедей. Айрым сүт эмүүчүлөрдүн, сойлоочулардын, курт кумурскалар жана жөргөмүш сымалдардын түрлөрү көп жолугат. Чөлдөр: кумдуу чөл, таштуу чөл, чополуу чөл жана шордуу чөлдөр болуп бөлүнөт. Кумдуу чөлдөр кумдардан турган чөлдөрдүн типи. Кум жергиликтүү түпкү тектин денудацияланышынан жана байыркы алювиялык түздүктөрдүн чөкмөлөрүн шамал учуруп кетишинен пайда болгон чөлдөрдү биз кумдуу чөлдөр деп айтабыз. Таштак чөлдөр. Таштак чөл бети шагыл же майда сай менен капталган, кээде кесек таштуу же аска беттүү жерлер. Түптүү теги начар талкаланууга дуушар болгон жапыз тоолордогу жана платоолордогу чөл. Топурак жана өсүмдүктөр дээрлик жок болгон тоолордогу жана бөксө тоолордогу чөлдөрдү биз таштуу чөлдөр деп айтабыз. Андан кийинки чөлдүн түбү чополуу чөл. Көл, дарыя жана пролювийлик чопо чөкмөлөрүндө кеңири таралган чөлдүн түбү. Чополуу чөлдөргө чополуу шыбак, шыбак, жартылай эфемер чөлдөрү, такыр топурактары, кээ бир жерлерде шор топурактары мүнөздүү болгон чөл бул чополуу чөл болуп эсептелет. Андан кийинки чөлдүн түбү бул шордуу чөл. Шордуу чөл жер бетинин суу бууланышынан пайда болот. Топурак начар дифференцияланган, үстүңкү горизонттун бетинде ак кебер туз каптап жатат. Көп учурда курамында натрий, оңой эриүүчү туздар болот. Өсүмдүктөр жана жаныбарлар жокко эсе болгон үстүн туз каптап жаткан чөл бул шордуу чөл. Эмесе суроого көңүл буралы балдар. Суроо: Орто Азиянын чөлдөрү кайсы ойдуңду ээлеп жатат? А. Тарим, Б. Туран, В. Каспий бою, Г. Устюрт. Кана балдар, Орто Азиянын чөлдөрү кайсы ойдуңду ээлеп жатат деп ойлойсуңар? Кана эмесе балдар, ойлонуп көрүп суроого туура жооп бергенге аракет кылып көрөлү. Орто Азиянын чөлдөрү кайсы ойдуңду ээлеп жатат деп ойлойсуңар? А. Тарим, Б. Туран, В. Каспий бою, Г. Устюрт. Кана балдар, ойлонуп көрүп суроого туура жооп берели. Демек, Орто Азиянын чөлдөрү Туран ойдуңунда жатат. Эмесе Орто Азиянын чөлдөрү менен таанышып алалы. Орто Азиянын чөлдөрү негизинен жер ортолук деңиздик жана борбордук азиялык болуп бөлүнөт. Ал кумдун түрлөрү, чөлдөрдүн түрлөрү кумдуу, гипстүү, шордуу, чополуу, чопо шыбактуу жана типтүү шыбактуу чөлдөр таралган. Ал чөлдөрдүн ичинен ири чөлдөр: Кара кум, Кызыл кум, Бетбактала жана Устюрт Маңгышлак аймагындагы чөлдөр болуп эсептелет. Демек, Орто Азиядагы чөлдөрдүн көпчүлүк бөлүгү кумдуу, чополуу жана ошондой эле шордуу чөлдөр көбүнчө бул Орто Азияда таралган чөлдөр болуп эсептелет. Ал эми Каспий деңизинен чыгышты карай,
Orta Aziyanın toğulu alkağına çeyin Turan oydungunun çöldüğü, cazı tüzdüktörü sozulup jatat. Oydungdun köpçülük bölügün kızıl kum, jana kara kum çöldörü eyleyt. Kızıl kumdun aymağında kumdu jalça, je döbölör, jana oşondoy ele jondor köp jolugat. Çöldün borborunan anca biyik emes obo çolongon, bayırkı, taypak toğuları jatat. Alar negizinen bayırkı, kristaldık tekterden turgan çöldör. Andan sırtkarı, Amur Darya'nın batış tarafında jana tündük çıgış Evrazya'nın en çoğun çölü bul Karakum çölü sozulup jatat. Anda kum döbeçölörü körünöt. Anday döbeçölördün biyiktigi 5 metreden aşıp, ösümdüktör menen bekemdelip, karmalıp turat. Ösümdüksüz jaydak jerlerde barhan döbölörü jılıp jürüt. Ayrım uçurda biyiktigi 40 metrge jetken barhandar biri-biri menen koşulup alardın tizmekterin tüsöt. Kumduu çöldördün arasında betin çopo baskan takırlar dağı gezdeşet. Alardın beti katuu, jana nık gelet. Alemi kurgagan kezlerde alardın betleri jarılıp anca çoğ emes köp burçtuktardı payda kılat. Anda ösümdüktör jok koy ese jer astındagı su jakın oy jerlerde şor payda kılgan uaktarı dağı bar. Alemi çöldördün klimatın karap köre turgan bolsok çöldün klimatı jaykısın ötü ısık. Yüldün ortaçı temperaturası 30-32 gradus Celsia. Bul mezgilde kündüz abanın temperaturası gölöködü 50 gradus Celsia'dan aşkan uçurları dağı var. Yanvardın ortaçı temperaturası tündüktü -12 gradus Celsia'a çeyin suuk bolso, alemi tüştüğündü -5 gradus Celsia'a çeyin gana suuk bolot. Alemi jıl mezgil boyu jağan çaçın ötü az çay. Kar jağan uaktarda kar juka tüşüp biraz uakıt kana karmalıp turat. Çöldördü bozomtuk toprak kengiri taray. Jazında çöldün betin güldögön efemer ösümdüktörü kaptap, birok may ayının başında ele alar küyüp kuurap kalat. Ösümdüktördün köpçülügü suunu ötü terengdikten algandıktan алардын тамыр системалары жакшы өнүккөн. Мисалы, сөксөөлдүн тамыры же жылгындын тамырларынын узундугу 20 метрге чейин жетет. Алар чополуу чөлдөрдө шыбак жана шор чөптөрү мүлөздүү болот. Орто Азиядагы негизги чөлдөрдөгү жашаган жаныбарларды карап көрө турган болсок, Орто Азиянын чөлдөрүндө көбүнчө сойлоп жүрүүчүлөр басымдуулук кылат. Жаныбарлардын көпчүлүктөрү көбүнчө ийиндерде жашашат. Ал эми нымга каныккан шор чөптөргө тоюп алган, узак убакытка суу ичпей жүрө турган айрыкча чөлдүн жаныбарлары дагы бар. Алардын ичинде айрыкча чөлдүн жаныбары катары эсептелген бул төө болуп эсептелет. Төөлөр жумалап суу ичпей жашаган убактар бар. Айрым төөлөрдүн айрыкча жапайы төөлөрдүн көрүүсү, угуусу өтө күчтүү. Анын азыгы болгон минералдык туздарга бай тикенек өсүмдүктөрдү төөдөн башка бир дагы жаныбар жебейт. Андан дагы бир эң кызыктуусу чөлдөргө мүнөздүү болгон дагы бир жаныбар илимдеги эң кызыктуу жаныбар болгон мазалай аюусу. Бул жаныбар өтө сейрек кездешет. Коргоого алынган. Ал өсүмдүктөр менен тамактанат дагы, чөлдөгү чаяндарды жана башка жаныбарларды жеп тамактанат. Бул аюунун башында кичинекей ак сызыгы бар. Ал мазалай аюусу чөлдөрдө дагы кезиккен аюу. Эмесе суроого көңүл бурабыз балдар. Дүйнөдөгү эң ири чөлдөрдүн катарындагы чөл кайсы деп ойлойсуңар? А. Кызыл кум, Б. Кара кум, В. Чоң Нефут, Г. Гоби чөлү.
Канавалдар дүйнөдөгү ири чөлдөрдүн катарындагы чөл кайсы деп ойлойсуңар? А. Кызыл кум, Б. Кара кум, В. Нефут, Г. Гоби чөлү. Канавалдар ойлонуп көрүп, суроого туура жооп бергенге аракет кылып көрөлү. Дүйнөдөгү ири чөлдөрдүн катарына кирген чөл бул Гоби чөлү болуп эсептелет. Азиядагы эмесе ири чөлдөр менен таанышып алалы. Азиядагы ири чөлдөргө Такламакан, Гоби чөлү, Алашан чөлү, Тар чөлү, Дэште Кефир чөлү, Дэште Лут чөлү, Рубелхали чөлдөрү бул Орто Азиядагы чөлдөр болуп эсептелет. Ал эми Азиядагы эң ири чөл бул Гоби чөлү. Гоби чөлү монгол тилинен келип чыккан бул суусуз жер деген маанини түшүндүрөт. Гоби Алтай Гобисине, Монгол Гобисине, Алашан Гобисине, Гашун Гобисине, Жунгарб Гобисине бөлүнөт. Эмесе Гоби чөлү менен таанышып алалы. Гоби Борбордук Азиядагы чөл. Түндүк чыгышы жарым чөл. Монгол эл республикасы менен Кытайда. Түндүгүнөн Монгол Алтайы жана Хангай тоолору, түштүгүнөн Наньшань жана Алтынтак тоолору менен чектешет. Узундугу 2000 километрдей, туурасы 400 километрге чейин жетет. Аянты 2 миллион километр квадратка жакын. Аймагынын көбү түздүктүү, анын бийиктиги 900-1200 метр. Айрым тоо массивтери, токол тоолор, майда дөбөлөр кездешет. Таш жана кумдуу чөл, оюңдор, такыр, шор жерлер бар. Климаты кескин континенттик. Жер шарындагы жайкы 45 градус Цельсия жана кышкы -40 градус Цельсия температуранын айырмасы эң чоң жер. Жылдык жаан-чачын 70-200 мм чейин жаайт. Өсүмдүктөрү сейрек келип, негизинен бадал жана баялыш. Түндүк чыгышында дан өсүмдүктөр өсөт. Малы төө, кой, жылкы жайытта асырылат. Айрым жерлеринде дыйканчылык бар. Дагы эң кызыктуусу балдар, Гоби чөлүнүн кеңейишине жол бербөө максатында Жашыл Кытай сепили долбоору эң узун жазалма токойлорду отургузууда. Же болбосо Кытай Жашыл Кытай сепилин курууну ишке ашырууда. Байыркы убактардан бери Шам чөлү деп деген ат менен белгилүү болгон Гоби чөлү бул табышмактуу чөлдөрдүн бири. Климаты өтө кескин айырмаланат. Жайында 58 градуска чейин ысый турган болсо, кыш убагында -55 градуска чейин суук болот. Ал эми температурасынын амплитудасы 112 градус Цельсияга барабар болгон Азиядагы эң ири чөлдөрдүн бири болгон бул Гоби чөлү. Азиядагы дагы ири чөлдөрдүн бири бул Такламакан чөлү. Такламакан чөлү дүйнөдөгү эң ири чөлдөрдөн Кытайдын батышында Тарим ойдуңунда жайгашкан кумдуу чөл. Бул аймакта туруктуу жашаган калкы жок жана жаныбарлар менен өсүмдүктөргө дагы өтө жарды. Бул аймактын абасы дайыма чаңдуу келип, кумдуу жана ошондой эле бул аймакта көбүнчө кумдуу бороондор болуп турат. Такламакан чөлү менен таанышып алалы. Такламакан. Такламакан чөлү Тарим түздүгүнүн борбордук бөлүгүндөгү чөл. Кытайдын батышында узундугу батыштан чыгышты карай 1000 километр чамасында, туурасы 400 километрге чейин созулат. Басымдуу бийиктиги 800-1300 метр. Айрым токол тоолор 1664 метрге чейин бийиктикте. Бархандар, кум жалчалары бар. Аянты 300 000 километр квадраттан ашык. Чөлдүн чет жакаларында шор топурактар кезиген. Чөлдүн батыш жана түндүк четинен Тарим дарыясы өтөт. Жаан чачындуу жылдары Хотан дарыясы чөлдөн агып өтүп Таримге куят.
Kalgan daryalar Kunlundan başlayıp çöldü aralap barıp kumga sinip ketet. Aymağının köpçülük bölügünde ösümdük öspöy. Nundurak yerlerde Tamarisk, Bayalış, Darya öröndöründö керектүү тугай баталдары, чанда оазистер кездешет. Рубель-Хали чөлү. Рубель-Хали чөлү Арабия жармаралынын түштүк-чыгышындагы чөл. Узундугу батыштан чыгышты карай 1200 км, туурасы 500 км. Аянты 650 000 км квадрат. Жер шарындагы кумдуу чөлдөрдүн эң ирилеринен. Батыштан чыгышты карай 500 000 метрден 100-200 метрге чейин төмөндөгөн түздүк. Бархандары алардын бийиктиги 200 метрге чейин жетет. Жалчаларды жана айрым массивдерди пайда кылуучу жылып жүрмө кумдар басымдуу. Өсүмдүктөрү баялыш, тоо тикен, сейрек кездешет. Төө багууга ыңгайлуу бул чөлдө нефть тикендери бар. Орто Азиядагы дагы бир экологиялык проблемалардын бири болгон бул Арал деңизи. Арал деңизи акыркы 50 жылдын ичинде суусунун 4'ten 3 bölügün жоготту. Бул Орто Азиядагы чөлдөрдүн территориясынын аянтынын көбөйүшүнө алып келүүдө. Ал эми деңиздин соолуп бара жатышы региондун климатын кескин өзгөртүүгө таасир этүүдө. Же болбосо деңиздин аянты 100 километрге чейин аймактарда климат континенталдуулугун күч алдырууда. Демек, суу соолуган аймактардын жайы ысык, кургак, кышы суук жана узак болууда. Демек, суу соолуган аймактардын климаты өтө континенталдуу климатка айланууда. Ал эми кургаган аймактарда шамал чаңдары, туздарды, пестицидтерди жана химикаттарды учурууда. Мына ушуну менен жалпы Арал деңизинин соолушу Орто Азиядагы гана экологиялык проблемалардын бири болуп эсептелбестен, дүйнө жүзүндөгү экологиялык проблемалардын бири болуп эсептелип жатат. Дагы бир кызыктуу нерсени айта турган болсок, Бахрейндин чөлүндө жалгыз бир бак өсөт. Ал бакты жашоо багы деп аташат. Эмесе балдар, биз бүгүнкү сабактан Азиянын чөл жана чөлдүн түрлөрү, Азиядагы чөлдөр, айрым чөлдөр, өсүмдүктөрү жана жаныбарлары менен таанышып алдык. Ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайбыз. Саламатта калыңыздар.